Мен өзүн атасын көрбөгөн үчүн атаң болот деп айтып койгон үчүн баламдын ишенчектигинен пайдаланып ошол кадамдарга барып атпайбы ал кишичи? 8512 ушу үй бүлөлүк сомолук фактысы катталган. Бул былтыркы жылга караганда өсүү темпи бар. Бул жигитчилик эмес, мырзалык эмес бул. Бул өтө чоң, өтө жаман көрүнүш. Болгон ушул нерселерди дагы жайылтып аткан нерселерге дагы карап коюшубуз керек. Укук тебеленди, баламдын келечегине балта чабылды, үнүм бийликке жетпей жатат деп аргасыз ЖМКга энелер кайрылса, журналисттер кантип көз жумуп отурабыз? Амансыздарбы? Эсиңиздердеби? 2021 жылы дүйнөдөгү аялдардын бакубаттыгы жана коопсуздугу боюнча глобалдык индексте Кыргызстан аял зат үчүн чөлкөмдөгү эң эле кооптуу өлкө деп табылганда, аны баарыбыз кабыл алгыбыз келген эмес. Керек болсо, президентибиз өзү да андай жыйынтыкка карата каршы оюн айткан. Кыргызстанда деги аялдарга коркунуч туудурат дегенден Кудай сактасын. Аялдар мына свободно эле жүрөсүңөр го? Каалаганыңарды кылып атасыңар, эч ким иштеке деген жок. Жакында эле Ички иштер министринин орун басары Октябрь Урманбетов 8 айдын ичинде Кыргызстанда үй бүлөлүк зордук зомбулук боюнча 8512 факты катталганын айтты. Уктар сакталбаган жана кандай зомбулуктар болуп атат бүгүнкү күнү? Сиз туура маселе көтөрүп атасыз. Бул үй бүлөлүк зомбулуктар боюнча бүгүнкү күндө ушул 8 айдын ичинде 8512 катыраак сүйлөсөң 8512 ушу үй бүлөлүк зомбулук фактысы катталган. Бул былтыркы жылга караганда өсүү темпи бар. Коомдогу болуп жаткан зөөкүрлүктү көбүртүп жабыртпоого депутат Мырлан Самойгожо элди чакырган болчу. Муну эми баягы көбөйтө берүүнүн, муну ашыра берүүнүн кыргызда жакшы сөз бар. Жаманды жашыр дейт, жакшыны ашыр дейт. Туура биз коомдогу айымдарга биз жана дагы айтып кеткем, тарыхта кыргыз ата бабалары айымга тең укуктуулук менен мамиле жасап келген, да бир жолу айтабыз. Бирок бүгүнкү күндө жанагындай кулак мурду кесилип кордолуп аткандары бул жигитчилик эмес, мырзалык эмес бул. Бул өтө чоң, өтө жаман көрүнүш. Болгон ушул нерселерди дагы жайылтып аткан нерселерге дагы карап коюшубуз керек да. Бир атайын бир жактан чыгып аткандай да болуп атат бул. Ооба, мурдагы кесиптешибиз, азыркы үлкөн чиновник эл өкүлү Мирлан мырзанын айтканында калет жок. Жакшы нерсебиз ашырып айтылса, ал эми жаман адат боюнча даттанып, тиешелүү тарапка арыз менен кайрылса, дароо чечип бере салса, шектүүнү кармап, мыйзамдуу чаралар ыкчам жүргүзүлсө, мыйзам чегинде жазасын алса, жабылуу аяк жабылуу калмакта. А эне баланын укугу тебеленип, укук коргоо органдарынын ишинин жыйынтыгы жок болсо, кылмышка шектүүлөр көз көрүнө өлкөдөн чыгып кетсе, укук тебеленди, баламдын келечегине балта чабылды, үнүм бийликке жетпей жатат деп аргасыз ЖМКга энелер кайрылса, журналисттер кантип көз жумуп отурабыз? Биздин бүгүнкү каарманыбыз мыйзамдын аткарылышынан үмүт артып, чындык издеп жүргөн аял затынын өкүлү. Уулунун келечегинен кабатырланган эненин өтүнүчү боюнча жүзүн жаап бердик. 7 жаштагы бала менен турмушка чыкканмын. Биз 10 ай чогуу жашадык. Июнь айында тойго жөнөп турган кезде балам көмөкөсүн ортосуна туруп атам жыныстык мүчөсүн менин көтүмө салды деп айтты. Анан ал жерде мен шок болдум. Серьезное преступление деп отрицать этип баштады. Бирок бул баланы мен күндө сурап отурдум, 20 күндөй. Анан мен уверенный болдум, что ошол кылмышты жасаганына. Анан мен дайындалып, мен күйөөмө айттым, все, бүгүн кечинде мен биз кетебиз, ата энем алып кетет. Мен барып арыз жазамын, баарын тергейбиз, если преступление жасаган болсоң, сен закон алдында жооп бересиң деп ушундай айттым. Анан ошол күнү жолдошум экөөбүздүн акыркы турмуш күнүбүз. Анан мага кетип баратып айтат: мен балаңды конченый кылып койбодум го деп спокойно эле айтып атат да. Для него это как бы порядки вещи. Ладно, апам келди, тайкем экөө келип алып кетти бизди. Жыл башында уулу апасына ооруп жатканын айтып даттанган эне анын дартын дарылоо менен гана алектенгенин билдирди.
Эч нерседен шек санабаганына кейит. Акышында балам көтөн муротат деп жүргөндө, анан кийин апа туалетке бара албай деп тигип улдайт, анан ачып карасам кызарып калыптыр көтүнчү. Анан мен ичип өтүп атып панос болуп ушунтуп калганго деп эч бир жаман оюма келбептир. Мен где-то бир айга жакын 20 күндө ошону левами кол коюп, майлап, сайлап дегенде ушундай кылып дарылап отурмун. Ошонун баламдын настолько глубокий боль болгон мен түшүнбөптүрмүн да. Эми мен өзүн атасын көрбөгөн үчүн атаң болот деп айтып болгон үчүн баламдын ишенчектигинен пайдаланып ошол кадамдарга барып атпайбы ал кишичи? Баткен райондук милициясына кайрылып, бирок арыз жазбай кетүүгө туура келген. Анткени райондук милиция бөлүмүнүн кызматкерлеринин мамилеси эненин көңүлүнө туура келген эмес. Ананда мурдагы күйөөсүнүн тууган уругу, тагырагы мурдагы кайын журту келиндин арыз жазбоосун өтүнүшкөн. Андан улам сапкы тарткан эне бала Баткенден кетүү чечимин кабыл алган. 3 июль күнү мен Баткендин уруудасына барып, кирген кезде катталып, ошол жерге арыз жазуу максатында бардым. Тергөөчүгө кирген кезде ушундай билдирүүлөр болду Баткен районунун начальниги тарабынан. Бул баланын эртеңки күнү кандай болот, тиги бул дегенде сөздөр болду. Ал киши өзүнүн кызматында иштеген кишилерди оперативно ошол нерсени алдыга жылдыргандыгын мен көрө албадым да. Анан мени мага жаш тергөөчү экен туш болуптур. Балама болгон орой мамилеси, бала билгенин дагы коркуп айта албай, ушундай мен үчүн бир аз басымдык жасагандай сезилди ошол кезде. Эжеке, биз бул кылмышты доказать этип бере албасак деген, бизди жаман кылат деген сөздөргө чейин барды да. Ошентип эне бала Бишкектеги сезим кризистик борборго келип, андан соң ички иштер министрлигине барып арыз менен кайрылган. Арызымды кабыл алды, экспертиза башталды. Мен айттым, ал кишинин Россиянын гражданини, анын колунда орустун паспорту бар, кетип калат ал киши деп безилдеп айтып аттым. Ошол кезде менин биздин экспертизалар чыгып дайын болгон кезде мен тергөөчүм мага дагы звонок кылып айтып эскертпестен или деланы башка бирөөгө өткөрүп бербестен бул киши отпускага чыгып кетет да. Ал отпускадан келет, башка болот, ушинтип атып 3 ай өтүп кетти. Азыркы күндө мага окшоп деле канча аялдар жүрөт, айтпаганы канча, билбегени канча, үнү жетпей калганы канча, тяжкий преступление деп туруп, анан ошол киши Кыргызстандан чыгып кеткенден кийин менде ушул кызматкерлерге органда иштеген менин ишеничим көпкө азайды да. Мен өзүмө Кудайга эле ишенип калдым. Чынын айтсам, азыр мен ушул нерсени ачык жарыялаганга муктаж болуп атам да. Чындык издеп шектүү делген адам жазасын алышы керек деген эне бийлик өкүлдөрүнө кайрылды. Президенттин көзөмөлгө алуусун суранды. Урматтуу Садыр Нургожоевич, мен жалгыз бой энемин. Менин 7 жаштагы уулумду өгөй ата, менин жолдошум зордуктап койгон. Ошол боюнча 3 ай мурун арыз жазганмын, 2 ай мурун иш козголгон, тяжкий преступление деп отуруп, бул кишилер педофилди Кыргызстандан чыгарып ийди. Ушуларга жакшы бүгүт коюп иштешкен жок. Ал кишини педофил коомго кооптуу деп туруп деле ушуга ылайык подозреваемый деп даже статья табып деле ушул кишини убактынча деле камакка алган жок. Баткендин району менен Бишкектеги МВД булар чогуу иш алып барышкан. Мен сизге кайрылып атканымдын себеби ушул кишилерге керектүү чара көрүүңүздү суранат элем. Себеби биз бул нерсени ачык жарыя кылып мынтип журналисттер аркылуу чыкпасак биз сизге просто так жөн эле кире албайт экенбиз. Урматтуу укук коргоо органдары, кайсы бир жаран бийликке карата сын айтса, жүргүзүлүп жаткан саясатка каршы оюн ачык билдирсе, ошол эле күнү алып барып кечирим суратып, абакка алып барып кеминде 2 айга камаганга дареметиңер жетет. А кичинекей балдарга үй бүлөгө зомбулук көрсөтүүгө шектелгендерди кармап барып камап салганга эмне үчүн күчүңөр жетпейт?
Урматтуу көрүүчүлөр, биздин каналыбыз дайыма коомдогу проблемаларды көтөрөт. Өлкөбүздө болуп жаткан терс көрүнүштөрдү жашырып жаппай, ачык айткан материалдарга күбө болгуңуз келсе, Арча Медиа YouTube каналына катталыңыз. Ал үчүн телефонуңуздагы камераны күйгүзүп, экранда көрүнгөн QR-кодко багыттайсыз. Шилтемени басып жазылсаңыз да болот. Анан да лайк басып, сунуш пикир калтырууну унутпаңыз. Видеонун шилтемесин башкалар менен бөлүшүңүз. Кандайдыр бир мыйзамсыздыкка күбө болсоңуз, төмөндөгү Telegram, WhatsApp номерлерге билдирүү жөнөтүңүз. Мыйзам диктатурасы орногон өнүккөн өлкөнү бирге куралы. Сиз да кайдыгер карабай катарга кошулуңуз.